Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 1-ноябрда Глазго шаарындагы СЭК Шотландиялык көргөзмө борборуна буунун климаттын өзгөрүүсү жөнүндө Алкактык конвенциясынын тараптарынын 26-конференциясынын дүйнө лидерлеринин саммитине катышуу үчүн келди. Саммит өтө турган Шотландиялык көргөзмө борборунун кире беришине мамлекет башчысын буунун башкы катчысы Антонио Гутерриш тосуп алды. Аны менен кыска саламдашуудан соң президент Садыр Жапаров менен Улуу Британиянын премьер-министри Борис Джонсон учурашты. Мамлекет башчысынын буунун климаттын өзгөрүүсү жөнүндө Алкактык конвенциясынын тараптарынын 26-конференциясынын дүйнө лидерлеринин саммитинин ачылыш аземине катышаары күтүлүүдө. Эртең 2-ноябрда президент Садыр Жапаров дүйнө лидерлеринин саммитинин пленардык жыйынында кайрылуу жасайт. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 1-ноябрда Глазго шаарында дүйнөлүк лидерлердин саммитинин алкагында Монголиянын президенти Ухнаагийн Хурэлсух менен жолугушту. Садыр Жапаров Ухнаагийн Хурэлсухту Монголиянын президенттигине шайланышы жана кызматка киришүүсү менен куттуктап, жооптуу мамлекеттик кызматында ийгиликтерди каалады. Жолугушуу жүрүшүндө мамлекет башчылары түрдүү тармактарда эки тараптуу кыргыз-монгол кызматташтыгын кеңейтүү, анын ичинде жогорку деңгээлдеги иш сапарларды алмашуу маселелерин талкуулашты.